Рахмат. Кийинки сөз депутат Момбеков Ырыскелди Чыныбековичте. Рахмат, Дастан Арысбекович. Не подам кеп бар. Маалымат кимдин колунда болсо, мамлекет ошонун колунда деген. Мен ар кандай маселени алкаганда айта турган маселенин маңызы ушул тапта да, президентибиз Сооронбай Шариповичтин санариптештирүү талабынын алкагында өкмөт Коопсуз шаар долбоорун киргизген. Апендинин кызындай макташкан да, бирок мактаган кыз кайсы жерде пыйт эткизерин жакшы билесиз. 2 күн мурун биздин комитетте ушул бюджет каралды. Мына ошондо финансы министринин орун басары айтты: быйылкы жылы Коопсуз шаар долбооруна түшө турган акчанын көлөмү 1 миллиард 200 миллион болсо, 9 айдын алкагында 300 миллион түштү деди. Бул долбоордун каражат жагынан капут болгонун билгизет. Эми саясат жагын айта турган болсок, Жеңиш Разаковдун маалыматына караганда, Коопсуз шаар долбоору ишке киргенден кийин жол кырсыктары 3542-ге көбөйгөн, демек, 15%-га көбөйгөн. Демек, бул биринчи этабы банкрот болсо, эми экинчи этабы жөнүндө эки ооз сөз айтайын да. Экинчи этабы болгон тендер теңирден тескери кетти. Ошондой маалыматтар менде бар. Мен УКМКга дагы, башкы прокуратурага кайрылдым. Эмне үчүн УКМК унчукпай отурат, башкы прокуратура баштап отурат, мен таң калып отурам. Экинчи тендердин талабы боюнча биздин Кыргыз Телеком да катышкан, бирок өнөктөшү менен. Тендердеги мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамда ГОКЗ деп коет, государственный конкурсный заявка. Мына ошол жерге депозит менен акча которулат же болбосо банковский гарантия, кепилдик болот да. Катышкан кытай компаниясы атаандаштарынан 52 миллион сом ашык берип атат. Анан бергенде да накталай салып атат, андай талап жок. Мыйзам бузулганы көз көрүнүп. Экинчиден, утуп алган компаниянын 5 жылдык опыты болуш керек, андай жок, лицензиясы жок, келе турган оборудование стандарттан өткөн эмес. Бирок ушундай толгон токой мыйзам бузуулар болуп турса дагы, тендерди утуучу кылып аныктап таап коюшту. Эми ушул экинчи этабында 2020-жылдын бюджетине 2 миллиард 150 миллион сом акча каражаты түшөт деп эмитен эле бюджетке киргизип коюшту. Биз убагында 60 миллион доллар менен Хуавей компаниясы келгенде кымбат дегенбиз. Азыр биздин «Безопасный город» проекти 70 миллионго кирип атат. А Молдо Мусакун айтат, айтып атпайбы, мен 19 миллионго киргизмек болчумун деп. Зарылбек Ырсалиев айтат, 20 миллионго Анкара шаарында киргизген дейт. А эмне үчүн биздики 70 миллион менен кирип атат? Эч ким унчукпай атат. Эң негизги маселе бул коопсуздук. Президентибиз айтпадыбы, адамдардын жеке маалыматы сакталыш керек деди. А биздин адамдардын жеке маалыматы, унаалардын жеке маалыматынын баардыгы кытай компаниясына кетип калып атпайбы. Адамдардын жеке маалыматы Кыргыз Телекомдо болуш керек да, кытай телефондо болбош керек да. Мына коопсуздук жагынан караганда ушул биздин маалыматтардын баардыгы кетип калат деген коркунуч бар. Андыктан, Дастан Артисбекович, мен сизден суранам, протоколдук тапшырма бериңиз, профилдик комитетте жумушчу топ түзүп, ушуну карап чыгайык, Коопсуз шаар долбоорунун биринчи, экинчи этаптарын. Рахмат. Рахмат.